Бисмилла, валхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мекендештер, Аллах субханала таала шүгүрлөр болсун, бизге ушул кариптен кымбат, алтындан кымбат мына Кыргызстан деген мекенибизди берген. Ушул мекенибиздин үстүндө адамча, мусулманча жашап, келечек урпактарыбызга ушуну жарык жүз менен өткөрүп беришти ар бирибизге насип кылсын. Мына акыркы учурларда баардыгыбызды түйшөткөн нерсе ар жерлерде суулардын ташкындары, селдер болуп, адам өмүрүн алган окуялар болуп кетип атат. Улам улам ай сайын ушу жер титиреп, ушундай бир белгилер пайда болуп атат. Бул деген эмне? Алла Тааланын пенделерине кээ бир нерселерди мындай белги кылып жөнөткөнү деп ар бирибиз түшүнөлү. Курани Каримде Алла Таала: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Адамдардын өздөрүнүн колдору менен кылган жаман иштеринин кесепеттеринин айынан кургактыкта да, деңиздерде да каргаша болуп, кырсык басты. Ал адамдар Алла Тааланын акыйкат жолуна кайтуулары үчүн Алла Таала алардын кээ бир жаман жоруктарынын кесепеттерин таттырып жатат деп Алла Тааланын ыйык китебинде айтылынат. Бул аяттан түшүнүп, бир туугандар, эгер жакшылык болсо, бул Алланын мээрими менен болуп атат. Эгер башыбызга бир ойлондура турган, баардыгыбызды түйшөлтө турган ушундай кырсыктар, балаалар келип аткан болсо, биздин колубуз менен кылып койгон жоруктарыбыздын кесепетинен келип атат деп ар бир мусулман баласы муну ушундай таризде түшүнөлү. Бир туугандар, Кыргызстанда мына 7 миллион калк жашайбыз. Бири бирибизди күнөөлүү деп сезбей, ар бирибиз ушул балаалар менин күнөөмдүн айынан келип атпасын, мен оңолоюнчу, мен Алла Таалага тооба кылайынчы дейли. Кээ бирөөбүз мүмкүн ден соолугубуз бардыр, намаздарыбызды таштап койгон чыгарбыз. Кээ бирөөбүз мүмкүнчүлүгүбүз бар, ата энени какшаткан чыгарбыз. Кээ бирөөбүз бир туугандан кол үзүп койгон чыгарбыз. Кээ бирөөбүз бирөөлөрдүн акысын жеп аткан чыгарбыз. Кээ бирөөбүз бейбечара, күнөөсү жок адамдардын үстүндө зулум кылып аткан чыгарбыз. Кээ бирөөбүз бай болуп, Кудай Таала мүмкүнчүлүк берсе, ошого манчыркап, көп көчөлөрдө адамдарды басынтып, зекеттерибизди бербей аткан чыгарбыз. Бир туугандар, ар түрдүү Алла Таала буйруп койгон нерселерге тескери кылганда ушундай кесепеттерди көрөт экенбиз. Баардыгыбыз ушул учурларда Курани Каримде: "Ватубу илаллахи жамиан аюхал муминуна лааллакум туфлихун". О момундар, о жүрөгүндө ыйманы бар инсандар, баарыңар жалпы тооба кылгыла, Алла Тааланын азаптарынан кутуларсыңар дейт. Бир туугандар, баардыгыбыз ушул учурларда мындай балаалар келгенде эмне кылышыбыз керек? Эң биринчи бул себеп, ушундай балаалардын жолун тосо турган себеп бул эмне? Бул Алла Тааланын жолуна кайтуубуз керек. Баардыгыбыз намаздарга барып, мечиттерибизге барып, дуба кылып, өзүбүздүн күнөөлөрүбүз болсо: "Кудайым, бул дүйнөдө мен көппөйүн, эч нерсеге алым жетпейт, ушул чегинен чыгып бараткан нерселерге тооба кылдым" деп тооба кылалы. Анан бул тооба кылуу деген жөн эле ооз менен тооба кылдым менен болуп калбайт, анын шарттары бар. Бир туугандар, тооба кылуунун шарттары ушул: ошо кылган, кылып жүргөн күнөөлөрүңө толук өкүнөсүң. Ошол нерсени Алла Тааладан: "Кудайым, ушу кылып жүргөн күнөөлөрүмө сен кечирим сурайм, сен кечиргин" деп Алла Тааладан ыйлап, жалынып, жалбарып, Алла Тааладан кечирим сурайсың. Үчүнчү, ушул Жараткан Алла Таалага сөз берип: "Кудайым, сен жардам бер, мен ошого ниет кылдым, ошо кылып жүргөн күнөөлөрүмө кайра кайтпайм" деп тооба, ушу менен тооба болот. Бир туугандар, келиңиздер, тооба кылалы. Экинчи нерсе, Алла Таалага тобокел кылалы. Тобокел деген эмне? Тобокел деген Алла Таала буйруган нерселерди кылып, Алла Таала тыйган нерселерден тыйылалы, Кудай Таалага жалынып жалбаралы. Эгер бир учурда бир органыбыз, өпкө жүрөгүбүз ооруса, врачтарга барабыз, бирөөдөн таяк жасайт, милицияга барабыз. А мындай учурларда каяка барабыз? Мындай учурларда, табият кырсыктарында бир гана Алла Таалага жалынуу калат экен, бир туугандар. Ошон үчүн ушу кечээ Ошто сел болду, андан кийин Ош областында канчалаган, мына Бишкектин, Ысык Көлдүн аймактарында канчалаган жер титирөөлөр болуп кетти. Ошол селдерде адамдардын өмүрүн алган окуялар болуп кетти. Өткөндөрдү Алла Таала шейит катары кабыл кылсын, артында калган жакындарына Кудай Таала сабырдуулук берсин. Келиңиздер, баардыгыбыз ушул учурда баягы садакаларыбызды берип, бейбечараларга жардам берели. Балааларды тосот деген, садака балааларды тосот дейт. Келгиле, Алла Таалага чындап, чын жүрөгүбүз менен жалынып жалбаралы. Кыргызстаныбыздын бир чекесиндеги бир чарчы метрде болуп аткан жаман окуя ар бир кыргыз жаранынын. Көңүлүн чөктүрүп аткан учурлар. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ушул учурларда Жаратканга жалбарып, тооба кылып, тобокел кылып, Кудай Таалага дуба тилектерде бололу. Алла Таалам жардам берсин, элибизде тынччылык, жергебизде бейкутчулук болсун. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.